Рахмат, Айда Ханшыбекина, урматтуу депутаттар. Алмаз Акунжанович, мен өткөн жумада эле ошол ар кандай маселелерди көтөрдүм эле ветеринарный инспекция боюнча. Дагы айткым келип атат. Себеби дегенде, мына менин колума уруксат кагазы келип түштү да. Бул жерде осо оптимум Егуайн Хайт Процесс Фектори деген бир фирмага уруксат бериптир. 5500 эшектин терисини торугарт аркылуу өткөнгө уруксат бериптир да. Бул эмне дегенди айтат булчу? 5500 деген эшек аябай көп да булчу. Эгерде бул жерде союлган болсо, бунун эттери кайда кетти буларчы? Ким көзөмөлдөп атат? Кайсы жерде союлуп атат бул? Анан буну өткөн ноябрь айынын 16-ларында бериптир. Бул жерде дагы мына жазып коюптур, 60 күндүн ичинде алып чыгып кетиш керек деп коюптур мынакей. Биздин элдер тынчсызданып атат. Мына жаңы жылга жакын кандай эт алышын билбей калдыңыз, мүмкүндө базарга барыпчы. Биздин ветеринар инспекциялар иш алып барбай жатат жакшы бул жерде. Ал бизнес болсо тирүүлөй эле алып кете берсин эшектерди. Алып чыга берсин аны, биз түшүнөбүз. Эмне үчүн муну союп бул жерде терисин алып кетет бул жерденчи? Мен түшүнбөй калдым, бул ветеринар инспекциянын крышасы аябай чоң, кишилери түшүнбөй жатам да бул жердечи. Канча жол көтөрөбүз, канча маселе көтөрөбүз, эчтеке болбойт. Көтөргөн сайын ушундай уруксаттарды берип ал киши бүтүп жүрөт бул жердечи, ветеринар инспекциянын жетекчиси. Буга бир чекит коюшубуз керек, айтпайсыңар буну өкмөт. Андан кийин мына кече күнү өкмөт тараптан 54 машине ветеринар инспекцияга машине тапшырылды. Эмне же ойлойбуз эми машиналар келди бир машинелер менен издей берлин булар минип алып айдап алып машинелердичи. Алардын иши начар болуп атса биз машина тапшырып отурабыз. Андан көрү малдарды вакцинация кылсын. Канчалаган мына күз мезгилинде яш урлар чыкты, аны жашырышып коюп атат. Ошондон Алмаз Акунжанович, айтыңыз, мына мен бул катты мына укук коргоо органдарга беремин. Алар териштирсин, муну кайсы жерде союлду же кайсыдан алынып келинди бу. Ошондуктан тез аранын иштеп көзөмөл кылыңыздар буну. Бүгүн чакырыңыздар, айтыңыздар тапшырма берип. Рахмат.